Жаңарык айылынын 1984-жылы туулган жаштары быйылкы жылы 20 жылдык бүтүрүү кечесин өлкөдөгү оор кырдаалды эске алып эч кандай шаң-шөкөтсүз өткөрүүнү чечкен. Рамазан айынын башталышы менен мечитке келген адамдардын саны артат. Андыктан айылдагы мечиттин бүтпөй калган иштерин аягына чыгаруу демилгесин көтөрүп, ал үчүн 100 000 сом акча чогултушкан. Мечиттин даратканасына суу чыгарып, 800 литрлик суу кампасын орнотушкан. Бул мечит 2020-жылы бүтүрүлгөн, бирок документ иштери аягына чыкпай келген. Документациялоо иштерин бүтүрүлүшүн да айыл жаштары өз мойнуна алган. Ушул айылдын 1984-жылы туулуп ушул жерде өскөн балдар чогулуп биригип, баарыбыз ушу айылдын мечиттин кемчиликтерин бүтүрүп берели деп, ушу айылдык жаштарга, айылдагы аксакалдарга керектүү нерселерди кылып берели, бүтүрүп берели деп чечтик. Азыр эми көрүп атпайсыздар, өзү оюн зоок кылып, башка көп нерсеге чыгымдар жасап атышат. Биз анан ойлонуп, ушу бир жакшы иштерге, пайдалуу иштерге жумшайлы деп чечтик. Ошол айтып кетчү нерсе, биздин ушу 84-жылкы балдар чогулуп өз колубуз менен, ашар жолу менен бүт иштерди, кемчиликтерин өзү жасап атабыз, чогулуп, уста салбастан. Мечитке деп бир балдардан аттан ошо 100 000 сом тегерегинде акча бөлгөнбүз. Анын ичинен ушул көп жылдан бери бүтпөй келаткан документтер бүт элек, булардын жердин документтери, ошолорду бүтүрүп берели деп моюнга алдык. Андан сырткары булардын душ, наркы ичиндеги бүт сууларын баарын ремонт кылып башынан суу сактагыч, 1 тоннага жакын суу сактагыч жасап, баарын бүтүрүп бердик. Калган ушу бүт кемчиликтерин жасап берип атабыз. Эми бул мечит өзүңөр көрүп атасыңар, жаңы түшкөн, жаңы мечит биздин айылга. Анан айылыбызга көптөгөн адамдар келип турат. Балдар намаз окушат. Мына жакында орозо башталды, ыйык орозо айыбыз башталды. Орозого деп жетишип, ушу сууларды баарына шарт түзүп берели деп, дараттан жылуу сууну дайым чыга турган кылып жасап бердик. Пайдабыз ушул жакшылыктарга тисин деп. Айылдагы жаштар эле эмес, чет өлкөдө иштеген мигранттар да айылдын өнүгүшүнө салымын кошуп келет. Жаштар мындай иш-чараларды эстафета катары ар жылы демилгелеп жүзөгө ашырышат. Ал эми 1993-жылы туулган 10 жылдык бүтүрүүчүлөр да четте калган эмес. Быйылкы жылы айылдагы 2 көчөнү, тактап айтканда 2 километрден ашуун жолго жарык берүүчү чырактарды орноткон. Мындан сырткары мечитке жана мектепке электр энергиясын эсептөөчү жабдыктарды орнотууну жана китепканага жаңы китептерди белекке берүүнү көздөп жатышат. Biz Жаңарык айылынын 10 жылдык бүтүрүүчүлөрү быйыл айылга жарыктандыруу кылдык. Бул негизги 2 көчө. 2 көчөнүн жалпы узундугу 2 километрден бир аз ашыгыраак. Буга чейин дагы биздин аганы көрүп ине өсөт дейт. Биздин алдыңкы бүтүрүүчүлөр андан мурункулар ошо айылга бир жакшылык иштерин кылып атышат. Биз да ошолордун катарында жакшылык иштерин кылдык. Жалпы сметалык баасы 13.500 сом болду. 113.500 сом болду. Андан башка бул мечитке бир учетчик алып беребиз. Анан сууга дагы бир учетчик. Калган ушу мектепке бир керектүү китеп алып берейик деп ойлоп атабыз. Өткөн жылы 10 жана 20 жылдык бүтүрүүчүлөр Отсадыр каналынан өтүшчү көпүрө курушкан. Аны бүтүрүү үчүн 313 000 сом акча топтолгон. Мындай демилгени көтөрүп жаткандар өсүп келе жаткан жаштарга үлгү болот дейт айыл башчысы. 10 жылдык, 20 жылдык ушу айылыбыздын жалпы эле тургун жаш балдары жылдан жылга бирине бири эстафета кылып өткөрүп, салт кылып алышкан, айылдын өнүгүүсүнө салым кошушуп. Бир эле айылдын балдары эмес, Россияда мигрант болуп иштеп жүргөн балдарыбыздын да салымы күчтүү. Жалпысынан алганда айылдын жаш балдардын баардыгы айылдын өнүгүүсүнө жаш салымдарын кошуп атышат. Быйылкы айта кетсек, быйылкы жылдын 20 жылдыктары, мындай айтканда 1984-жылы төрөлгөн балдар. Өткөн жылы мына жаңы мечитибизди бир жекече ишкерлердин эсебинен курдурган элек, ошолордун бүтпөй калган, каражаты жетпей калган жерлерин оңдоп түзөп, 100 000ден ашык акчаларды жумшап, азыр ушул жерде мына өзүңүздөр деле көрүп турасыздар, ошолордун бүтпөй калган чала жерлерин жакшылап бүтүрүп, айылдын өнүгүүсүнө көрктөндүрүүгө жардам берип атышат. Анан 1993-жылы төрөлгөн балдарыбыз 10 жылдыктар. Быйыл мына негизги 2 жолубуздун бул жагы 1000 метр, бул жагына 1000 метр жерибизге жарыктандыруу жетпей калды эле. Ошол жерге 2 негизги көчөнүн калып кеткен жерлерине 2 километр жерге жарыктандыруу жасап беришти. Айылдын өнүгүүсүнө жакшы салымдарын кошушту. Мындай айтканда бир 45 штуктай прожектор коюп беришти.
Ушул биздин жаш балдарга мен ыраазы болом. Рахмат чоң. Бул кийинки өздөрүнөн кийинки келе жаткан жаш муундарга дагы үлгү болот деп мен ишенем да. Алай районуна караган Жаңарык айылында 332 үй бүлө жашайт. Жыл сайын жаңы өзгөрүүлөр болуп, айыл өнүгүп өсүүдө. Элиттеги жаштардын айылдын өнүгүшүнө мындай иштерди жасап жаткандыгы жергиликтүүлөрдү кубандырбай койбойт. Исак Туратбеков, Самат Сайдаматулу, Ош ТВ.